Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Кайрадан сиздер менен Бай Билим медиа каналы, мен сиздер менен Аладдин Исламидинов. Урматтуу достор, биз сиздер менен 48-видео сабагыбызды баштайбыз. 48-видео сабагыбыз 47-видео сабагыбызды улантуу менен болот. Урматтуу достор, биз сиздер менен азыркы темабыз дательный падеж, имя прилагательное, барыш жөндөмөсү, сын атоочтордун жөндөмөлөрдө жөндөлүшү. Мисалы үчүн, близкий друг десек, жакын дос. Эми жакын доско деп кантип айтабыз? Жакын доско биз, урматтуу достор, близкий сын атоочторго эки окончание кошобуз мужской роддо. Биринчисинде ому, ал эми экинчисинде болсо ему. Женский роддо биринчиси ой, ал эми экинчиси болсо ей деген окончание кошобуз: ой, анан ей. Мисалы үчүн, близкий десек, ошо близкий деген окончанияга ому деген кошобуз: близкому, близкому другу, жакын доско болот. Ошондо близкий друг десек, жакын дос, близкому другу, жакын доско. Мисалы үчүн, мен жакын досума ишенем десек, я доверяю близкому другу. Я доверяю близкому другу деп айтабыз. Я доверяю близкому другу. Демек, мужской роддо близкий деген сөзгө ому деген окончание кошобуз: близкому другу, жакын досума. Ал эми женский род болсо кандай болот? Например, близкая подруга, жакын курбу. Эми жакын курбума деп кантип айтабыз? Жакын курбума, близкому другу деп мужской роддо айттык. Ал эми женский роддо кантип айтабыз? Женский роддо ой деген окончание кошобуз дедик. Близкая деген сөзгө ой деген окончание кошобуз. Мисалы үчүн, близкой подруге, близкой подруге. Я доверяю близкой подруге. Мен жакын курбума ишенем. Я доверяю близкой подруге. Демек, мужской роддо близкому другу дедик, ал эми женский роддо близкой подруге дедик. Женский роддо ой коюлат экен. Демек, мужской род менен женский род, урматтуу достор, айырма кылат, ушуга көңүл буруңуздар. Андан кийин мужской роддо, мисалы, трусливый человек, трусливый человек, коркок адам. Эми коркок адамга дей турган болсок, кандай окончание кошобуз деп айттык? Ому деген окончание кошобуз. Демек, трусливому человеку, трусливому человеку, коркок адамга. Мен коркок адамга ишенбейм десек, я не доверяю трусливому человеку. Я не доверяю трусливому человеку. Мен коркок адамга ишенбейм. Андан кийин трусливая девушка десек, коркок кыз. Эми коркок кызга деп айтуу үчүн кантип айтабыз? Демек, женский роддо, эсиңиздерде болсо, ой деген окончание кошобуз деп айтканбыз. Я не доверяю трусливой девушке, трусливой девушке. Мен коркок кызга ишенбейм. Ответственный работник десек, жоопкерчиликтүү жумушчу, ответственный работник. Эми жоопкерчиликтүү жумушчуга деп айта турган болсок, кантип айтабыз? Ответственному работнику, ответственному работнику, жоопкерчиликтүү жумушчуга. Дали зарплату ответственному работнику. Жоопкерчиликтүү жумушчуга айлык беришти. Ответственному работнику деп мужской роддо ответственному деп айтат экенбиз. Андан кийин ал эми женский роддо болсо, ответственная работница, ответственная работница. Эми женский роддо ой деген окончание кошобуз деп айтканбыз. Ответственной работнице, жоопкерчиликтүү жумушчу аялга. Например, дали зарплату ответственной работнице деп айтабыз. Женский роддо, демек, ответственной болот, ал эми мужской роддо болсо ответственному болду. Например, мисал үчүн айтабыз: богатый человек, бай адам. Эми мужской роддо ому деген окончание кошобуз деп айттык. Богатому человеку, богатому человеку, бай адамга болот, бай адамга. Все равно богатому человеку, бай адамга баары бир. Богатому человеку все равно. Богатому, ому болду. Га деген мүчөнү берет ошондо кыргыз тилинде. Эми мисалы үчүн, женский род болсо кандай болот? Богатая женщина болсо, бай аял. Эми бай аялга баары бир деп айтсак, кандай айтабыз? Женский роддо, демек, богатой дейбиз. Богатой женщине все равно, богатой женщине, бай аялга баары бир. Все равно богатой женщине, бай аялга баары бир. Урматтуу достор, биз сиздерге айттык: биринчисинде ому деген окончание кошобуз мужской роддо, ал эми женский роддо ой деген окончание кошобуз деп айттык. Буларды биз сиздерге көрсөтүп бердик. Эми экинчи варианттагы окончаниялар бул ему мужской роддо, ему, ал эми женский роддо болсо ей болуп айтылат, ей коюлат. Мисалы үчүн, хороший парень десек, жакшы жигит, хороший парень. Эми жакшы жигитке деп кантип айтабыз? Хорошему, хорошему парню, жакшы жигитке. А мурда болсо, эсиңиздерде болсо, ответственному, ому деген окончание коштук. Ал эми азыр мында болсо ему дегенди кошуп атабыз. Хорошему парню, жакшы жигитке, хорошему парню. Можно верить хорошему парню, жакшы жигитке ишенүүгө болот. Можно верить хорошему парню, жакшы жигитке ишенүүгө болот. Эми женский роддо болсо хорошая девушка, жакшы кыз, хорошая девушка. Эми женский роддо экинчи вариантта ей деген окончание кошобуз деп айттык, ей. Хорошей девушке. Можно верить хорошей девушке, жакшы кызга ишенүүгө болот. Хорошей деп айтабыз, эй, ей деген окончание кошобуз женский роддо. Мисалы үчүн, мой помощник десек, менин жардамчым. Ал эми мужской роддо менин жардамчыма деп кантип айтабыз? Ему деген окончание кошобуз дедик экинчисинде. Моему помощнику, моему помощнику, менин жардамчыма. Вы сказали моему помощнику? Сиз менин жардамчыма айттыңызбы? Вы сказали моему помощнику. Демек, мужской роддо ему деген коет, моему, моему помощнику. Ал эми женский род болсо моя помощница. Моя помощница болсо, демек, женский роддо эмне деп айтабыз? Моей, моей помощнице. Вы сказали моей помощнице? Сиз менин жардамчыма айттыңызбы? Вы сказали моей помощнице? Сиз менин жардамчыма айттыңызбы? Моей помощнице болот, демек, моей дегенди коебуз. Женский роддо болсо моей помощнице болот. Эми мужской роддо наш переводчик, биздин котормочубуз, наш переводчик. Ал эми мужской роддо ему деген окончание кошобуз дедик. Нашему переводчику, нашему переводчику. Скажите спасибо нашему переводчику. Биздин котормочуга рахмат айткыла. Демек, нашему, ему деген окончание кое турган болсок, га деген мүчөнү берет. Скажите спасибо нашему переводчику. Биздин котормочубузга рахмат айткыла мужской роддо. Ал эми женский роддо боло турган болсо наша переводчица, наша переводчица, нашей переводчице, нашей переводчице, биздин котормочуга женский роддо. Нашей переводчице. Скажите спасибо нашей переводчице, нашей переводчице. Биздин переводчигибизге, котормочубузга рахмат айткыла женский роддо. Демек, урматтуу достор, нашей болот экен, нашей переводчице. Андан кийин ваш ученик десек, сиздин окуучуңуз. Ваш ученик, сиздин окуучуңуз. Ал эми вашему ученику десек, сиздин окуучуңузга. Вашему ученику, сиздин окуучуңузга. Мужской роддо ему деген коебуз дедик. Я доверяю вашему ученику. Я доверяю вашему ученику. Мен сиздин окуучуңузга ишенем. Я доверяю вашему ученику. Мен сиздин окуучуңузга ишенем. Эми женский роддо болсо я доверяю вашей ученице. Я доверяю вашей ученице. Мен сиздин окуучуңузга ишенем. Женский роддо, демек, ей деген окончание кошот экенбиз. Я доверяю вашей ученице. Урматтуу достор. Биз, демек, эки варианттан айттык. Мужской роддо эки вариант, женский роддо дагы эки вариант айттык. Мужской роддо ому, ему деп айттык, ал эми женский роддо болсо ой, ей. Ому, ему. Дагы бир айтып эскерте кетчү нерсе, урматтуу достор, сиздер айтышыңыздар мүмкүн, бул жерде средний род жок го деп. Средний род дагы мужской род өзүндөй болот, мужской род сыяктуу болот. Ошон үчүн биз бул жерге мужской родду келтиргенибиз жок. Мужской родко дагы ому, ему коюлат, а женский роддо болсо ой, ей, эки вариант коюлат деп айттык. Например, жалпысынан айта кетебиз: умный мальчик десек, умному мальчику, акылдуу балага. Биринчи вариантта ому деген окончание коштук, умному мальчику деп. Ал эми экинчи вариантта хороший парень деп айттык, хорошему парню. Экинчисинде ему деген окончание кошуп атабыз: хорошему парню, умному мальчику. Мужской роддо ому, анан экинчисинде ему деген окончание коштук. Ал эми, например, айтсак: Я доверяю умному мальчику, мен акылдуу балага ишенем. Я доверяю хорошему парню, мен жакшы жигитке ишенем. Демек, биринчисинде ому, экинчисинде ему коюлду. Ал эми женский роддо болсо, биринчисинде ой, экинчи вариантында ей коюлат деп айттык. Умная девушка, акылдуу кыз. Эми акылдуу кызга демекчи болсок, умной девушке, умной девушке деп айтабыз. Экинчисинде хорошая девушка, хорошей девушке, хорошей девушке болот. Мисал үчүн, хорошей девушке. Я доверяю умной девушке, я доверяю умной девушке, мен акылдуу кызга ишенем. Я доверяю умной девушке, мен акылдуу кызга ишенем. Я доверяю хорошей девушке, мен жакшы кызга ишенем. Я доверяю хорошей девушке. Биринчисинде ой болду, экинчисинде болсо ей болду. Урматтуу достор, эгерде сиздерге кандайдыр бир сөздөр түшүнүксүз болуп калган болсо, бул сабакты кайра башынан көрүңүздөр. Бул сабактар эгерде сиздерге жаккан болсо, сөзсүз лайк басып, башка бирөөлөр менен бөлүшүүнү унутпаңыздар. Аладдин Исламидинов вас всегда любит и уважает. Если у вас есть какие-то вопросы, дорогие мои, по поводу этой темы, оставляйте ваши комментарии в комментариях. Мы будем отвечать на ваши вопросы. До свидания, дорогие мои. До встречи.